Бюджет маселеси боюнча теманы эми маек менен улантабыз. Жогорку кеңештин депутаты, мурдагы финансы министри Акылбек Жапаров бизден студияда конокто. Саламатсызбы Акылбек мырза? Кош келиптиз. Эми сизди баягы каржы тарабын жакшы билген адис катары коомчулук жакшы эле тааныса керек. Анан быйылкы бюджетти аткарууда кандай кемчиликтер кетти, анын себеби эмнеде? Ушул суроого жооп берсеңиз. Биринчи жакшы жактарын айтып коеюн. Бул быйылкы жылкы бюджетти орто убагында келип калды азыркы премьер министр. Бирок ошого карабастан 20 миллиард сом тартыштык бар эле, ошону 15 миллиардка чейин кыскартып 5 миллиарддан азайтып келди да. Жана дагы жакшы жагдайы бул киреше жагын 1 миллиард 200 миллиондон сомдон ашыкка көтөрүп келди. Ал эми чыгаша жагын тарам жарылсыз пайдаланып аткан чыгашаларды 3 миллиард 900 миллионго азайтып келип, анан мына парламентке 18-жылдын бюджети менен келип отурат да. Бул жакшы жагдайлардын бири. Анан 2018-жылды бюджеттин өзгөртүү толуктоолорун биз уже бюджет кодексине ылайык караштырып атабыз. Бүгүн концепциясын карадык. Концепциясы ушу чыгашаны азайтып, кирешени көбөйтүп, тартыштыкты азайтуу. Биз ошону колдоп бердик да. Сиз айтып кеттиңиз, азыр эле өкмөт келерки жылда ушул бюджеттин тартыштыгын 2 эсе азайтабыз деп жатат да. Негизи бул мүмкүнбү? Абдан туура кадамдардын бири. Негизи өкмөт жакынкы бир 2-3 жылдын ичинде тартыштыгы жок бюджет кылбаса, бизге сырт жактагы эң чоң коркунучтардын бири бул биздин тышкы карызды туруктуу тейлөө. Бул 2023-жылдан баштап 380 миллион доллардан төлөй баштайбыз. Ал эми 2027-жылы болсо 402 миллион доллар төлөйбүз. Ошондуктан азыркы премьер министр Абылгазиев туура түшүнүп атат. 2 максатка жетиш керек да бул. Анын жетиш үчүн туруктуу бюджет болуш керек. Ал артты кылчаңдап карай бербеш керек. Ошондуктан 2019-жылдын бюджетине бул өзүбүздүн киреше менен өзүбүздүн чыгашанын баарын жабабыз. Ал эми сырт жактан келген акчанын баарын өнүктүрүүгө жумшап, келерки маалда, мисалы 2019-жылдан баштап биз тышкы карызды туруктуу тейлеш үчүн биздин экономикабызды туруктуу өнүктүрүш керек. Ошонун алкагында мына азыр Айыл банктын уставдык капиталын 50 миллиардка жеткизип, РСК банкыныкын 50 миллиардка жеткизип, анан айыл жерлеринде залог проблемасы чечилбей жүрдү эле, бул кепилдик фонддукун 1 миллиардка көтөрүп атат. Анан 2019-жылы мына президенттин дагы Сооронбай Шарипичте айтып кетишибиз керек, элдерде мурун ар бир жылды бир жылды арнап коюп элен жанын отчету жок, жоба шаягы жок кетти эле. Бул региондорду өнүктүрүү бул кишинин 2023-жылга чейинки негизги программаларынын бири экенин далили. Бул 2 миллиард сомду региондорду өнүктүрүүгө өзүнчө коюп койду да. Анан мындан тышкары жана жеке подоходный налог деп коебуз, ошонун 70% бергенде 2 миллиард 400 миллион сом жергиликтүү бюджетке барат. Айтор баарын чогултсак, бир 16-14 миллиард сомдун тегерегинде региондорду өнүктүрүүгө жумушчу орунду түзүүгө кетет да, социалдык проблемаларга. Демек келечектеги негизги план ошол жака багытталат турбайбы? Региондорду өнүктүрүү, негизги план экономиканын структурасын өзгөртүш. Бул боюнча да бүгүн премьер айтып кетти. Тилекке каршы Кыргызстанда бүгүн бир иштеп салык төлөп аткан кишиге бир пособие же пенсия ала турган киши болуп калды. Анан 330 000 чиновниктерге биз 82 миллиард сомду сарптап атабыз. Биз 161 миллиарддан 82 миллиардын да. Ошондуктан аларды дагы оптимизация жасап, иштей турган гана кишилерди калтырып, а калганын баарына шарт түзүп, биз жок дегенде 2 же 3 киши иштеп, бир пенсия же пособие ала турган кишиге жетишмейинче биздин республика өнүгө албайт да. Биринчи суроого кайтып келсек, жанагы кемчиликтер эмнеде болду, анын себеби эмнеде? Кемчиликтери акча аябай көп болуп кетти. Мисалы биз 2019-жылдын фонд обязательного страхованиясынын эле бюджетин 14 миллиардка бекитип бердик суммада. Мен 2004-жылы бюджетти кабыл алганда, 2005-жылы, анда бир өлкөнүн бюджети 14 миллиард сом болчу да. Ошондуктан акча аябай көбөйүп кетти. Ошонун акчаны башкара турган профессионалдар азайып кетти да. Мына социалдык тармакты биз экономия кылдык деп, социалдык коргоо тармагынан 3 миллиард 800 миллион сомду алып келишиптир да. Демек биз билбейбиз кимди коргоп атабыз, кантип коргоп атабыз, пландаганды, анализдегенди, учетту таратканды, кайра чогултканды билбейс экенибизди көрүнүп калды. Же болбосо корголгон статьялар 836 миллион сом зарплатадан дейт да. Демек биз өзүбүздүн штатыбызды дагы, чиновниктер кандай иштеп атат, ошону дагы жакшы ыкмасын билбей атабыз да. Бирок дагы бир эң чоң кемчилигин мындан премьер мойнуна алды. Госзакупка деп коебуз, бюджеттен жалпы жонунан Кыргызстан боюнча 72 миллиард сомго госзакупкага заявка берилсе, ошонун 36 миллиарды бюджеттен берилет экен да.
же бюджеттин жанагы акционердик компаниялар бар, 50%-тан ашкан, ошолор сатып алат экен. Ушунун 75% импорт болот экен да. Демек биз өзүбүз бутубузга тура албай атып, 36 миллиард сомдун бир 30 миллиарддын бөлөк өлкөлөрүн экономикасын колдогонго жиберет экенбиз. 18 жылдын кемчиликтери ушундай экен. 19 жылы өкмөт эң чоң инвестор болот. Ушу 36 миллиардды жок дегенде теңин биз Кыргызстандын бизнесмендердин рыногун ачабыз. Ошо кайсы багыттарга басым жасалат? Басым жасалганда бул бюджеттин туруктуулугу, анан өзүбүздүн киреше менен өзүбүздүн чыгашаны жабууну, региондордо өнүктүрүү жана экономиканын структурасын өзгөртүү боюнча алкагында жана бюджеттик тартыштыкты 10 миллиард деди. Мен ойлоп атам, экинчи үчүнчү окууда муну дагы бир 5 миллиардга чейин жеткизсек болот. Мына 2012 жылы мен финансы министри болуп барып, 13 жылдын бюджетин биз 20 миллиарддан 3 миллиардга чейин кичирейткенбиз да. Кийин ошону Жомарт Оторбаевдин өкмөтү алып кетти. Тилекке каршы шайлоонун астында деп кайра 20 миллиардга көтөрүп алып, бюджет туруктуу болбой, азыр-азыр мына ордоордуна келип атат да. Маегиңизге рахмат. Убакыт бөлүп биз менен студияда маектеш бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биздин түз эфирде студияда Жогорку Кеңештин депутаты жана мурдагы финансы министри Акылбек Жапаров жооп берди.